Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жер каналыбыздын катталуучулары! Сиздерге дал ушул Hyundai Santa Fe'ни жарнама кылабыз. Абалы таза, 2001-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2, бензин менен жүрөт, аябагандай таза. Акчасы болсо 450 000 сом. Мотор, коробка, документтери, унаанын бүт баардыгы жагы жакшы, мыкты деңгээлде. Эскертип айта кетели, мотор коробкасы оңдолгон, жасалган десек болот. Ал эми документтери таза, дөңгөлөктөрү орто, жаңыраак абалда. Адреси кайсыл жакта десеңиздер, негизинен ээси Кадамжайда, ал эми унаа азыркы учурда борбор, экинчи борбор Ош шаарында. Унаа жаккан болсо, эгерде алам десеңиздер, Hyundai Santa Fe'нин номерин таштап коебуз бул жакта, байланышыңыздар, чалып алсаңыздар болот. 450 000 сомдон кеми бар азыраак деген сөзү бар ээсинин. Андыктан сиздер чалып, бат баттан байланышыңыздар. Мындан сырткары унаа, чек, бүт баардыгын биз жарнама кылабыз. Тез Жарыя каналына дагы байланышка чыгыңыздар. Ассаламу алейкум.